Бүгін 12 декабрь. Салқар жазушы Чыңғыз Айтматовтың жарқын елесіне арналып, Борбор қалауызда Қырғызстан қысқа метражды көркем тасмалардың үлкесі аталышында әлералық кинофестиваль старт алды. Бұл үш күнге созылған іс-шарада қысқа метражды көркем жана деректі тасмалардың ұлттық жана әлералық сынағы болады. Аға КМШ, Балтия жана Грузия өлкөлөрүнүн өкүлдөрү катышып, жалпысынан 27 тасма ат салышмакчы. Анын ичинен 16 фильм жергиликтүү, ал эми 11 тасма чет элдик режиссерлорго таанды. Бүгүн фестивалдын биринчи күнү болуп, алгач эл аралык сынактын уюштуруучулары фестивалдын директору Фархат Бекмамбетов, Айтыш коомунун негиздөөчүсү Садык Шернияз жана Калыстар тобунун мүчөлөрүнүн катышуусунда маалымат жыйыны болуп өттү. Калыстардын катарында Казакстандын кинематографистер союзунун мүчөсү Игорь Вавленко, Өзбекстандын маданиятына эмгеги сиңген режиссер Ялкын Толчиев, Орусиянын кинематографистер союзунун мүчөсү Владимир Фенченко, Орусиянын белгилүү кинорежиссеру сценарист Алиса Хменская жана Кыргыздын белгилүү кинорежиссеру коомдук ишмер Мурат Алиевдер болушту. Маалымат жыйынынан соң чакан концерт уюштурулган экен, аны Замирбек Баялиев менен Дөөлөтбек Сыдыков кыргыз элинин сыймыгы болгон Манас айтуу менен башташып, кийин мен кыргыздын кызымын деп даңазалап ырдап келген Гүлзада Рыскова конокторго жагымдуу маанай тартуулады. Маралда керилип бийлеп шаттык би ансамблинин кыздары да бул иш-чаранын көркүнө көрк кошушту. Кыска концерттен кийин Кыргыз Республикасынын гимни жаңырып, фестиваль ачык деп жарыяланып келген конокторго сөз берилди. Экинчи эл аралык кыска метраждуу фильмдердин фестивалы менен ачылышы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Фестивалде Шайтан көпүрү аттуу кыргыз режиссёру Темир Бирназаровдун тасмасы ачып берди. Бул иш-чаранын негизги максаты кыргыз керемети аталган кинолорубузду өнүктүрүү, өстүрүү дейт фестивалдын башкы директору Фархат Бекмамбетов. Бизди баягы Кыргызстан кыска метраждуу тасмалардын өлкөсү деп аталып калышынын себеби да бир ушул болчу. Анткени 2010 жылда баарыбыңыздар билесиздер. Бизде интернет баракчаларына, жалпы эле массалык маалымат каражаттарына Кыргызстан бул революциянын, төңкөрүштүн, беспорядоктун мамлекети деп айтылып калганда, анан кийин биз эмне үчүн мындай жок, андай эмес, бизде мына момундай Кыргызстан бул Кыргызстан метраж кинолорунун өлкөсү деген бренд менен чыгып атабыз. Анткени бизде баарыңыздар билесиздер, Кыргызстанда жылына 100 ашык фильмдер тартылат. Анын ичинен бул толук метраждуусун айталы, ал эми кыска метраждуусу быйылкы келген кинолорунан 50 ашык фильм келип түштү да. Биз мына кино жанынан, маданият менен биз баягы дүйнө жүзүнө таанылабыз го буюрса. Жергебизде экинчи жолу өтүп жаткан бул фестиваль былтыркыга салыштырмалуу даярдыгы абдан жакшы деп билдиришти уюштуруучулар. Эми ким жеңүүчү аталарын алдыдан көрө жатарбыз.